Мына ушундай толугу менен бүткөрүлгөн, ремонтко берилген жаңы новостройка домдон сатыла турган эки бөлмөлүү квартира чыкты. Алуучулар барбы? Ремонтко берилген, туугандар. Адамдар жашап атат кадимкидей. Мына караңыздар, сырткы фасадтары деле бүткөрүлгөн. Келип кадимкидей ремонт кылып жашай берсеңиздер болот. Мен турган жер, туугандар, бул Фрунзенский, Ленин көчөсүнүн боюнда турам. Бул жакта Горгаз, Исламбек рестораны бар, билесиздер, а? Бул жакта болсо площадь, мэрия, ошол тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Локация жакшы. Строй компания Визион, домдун аталышы Лайф Парк. Сатылуучу квартирабыз ушул блокто, биринчи подъездде, 12- кабатта. Негизи дом 13 кабаттан турат. Анан ала турган реальный адам болсо, квадрат метрин 800 доллардан эсептеп берем деп атат ээси. Срочно акча керек болгонуна байланыштуу сатыкка коюп аткан учуру. Туугандар, 12- кабатка чыгасыздар. Жакшы жери, мына жакта эки лифти тең бар экен, экөөнү тең орнотуп койгон. Мына 12- кабатка чыксаңыздар, ушул квартира сатыкка чыгып аткан учуру. Эки бөлмөлүү квартира, планировка сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Ал жакта бронированный эшик орнотулган, ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү квартиранын аянты 70 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Газ деле кирген, отоплениянын түтүкчөлөрү деле чыгарылган. Анан айтып өттүм сиздерге, ремонтко берилген, туугандар. Адамдар бирөөсү ремонт кылып атат, бирөөсү кадимкидей жашап атат. Кийин келип көрүп кетесиздер. Бул конок бөлмө, гостиный мындай айтканда. Техпаспорту жакынкы күндөрү берилет. Эми алган адамга чыгат да эми техпаспортчу ошол. Мына бул кухнясы. Бул жакта газ бар, газдын трубасы, плюс лоджия же болбосо мыналарын бузуп туруп, эки жагынчы кухняны кеңири кылып койсоңуздар дагы болот. Азыр көп эле адамдар ачып алат ушинтип элечи, кухняны чоң кылабыз деп. Анан мына домдун алды, туугандар, домдун алды көрүнүп турат. Так, бул жак болсо кухня. Жүрүңүздөр эми. Так, бул жак болсо баарыңыздар билген спальный, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Так, эртең менен деле, анан после обеда деле күн квартирага тийип турат, туугандар. Жакшылап эске алыңыздар. Мына баарыңыздар эле билген Ленин көчөсү. Ушул жерден дагы шаардын бурч бурчтары сонун болуп көрүнүп турат экен. Бул бөлмөгө эми обедтен кийин күн тиет. Эми аны айтпасам деле билесиздер. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга ушул сатылуучу квартиранын видеосун жибериңиздер, ссылкасын группаларга таштап коюңуздар, кирип көрүп коюшсун. Бул жагы мына душ, туугандар, ичи кеңири экен. А бул жагы баарыңыздар эле билген ажаткана, экөө отдельно болот да. Туугандар, эми эки бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын сиздерге. Канча дей турган болсоңуздар, квадрат метри 70, эки бөлмөлүү квартира, 12- кабат, ремонтко берилген. Ар бир квадрат метри 850 доллардан бааланды. Анан жакшы кеми бар деп атат. Чалып сүйлөшсөңүздөр, жакшы түшүрүп берет экен. Келип ремонт кылып, кадимкидей жашай бересиздер. Тем более күн дагы жылып калды, кеңири ремонт кылсаңыздар болот. Ар бир квадрат метри 850 доллардан, анан жакшы кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар. Ушундай эки бөлмөлүү сатылуучу даяр квартираны колдон чыгарбаңыздар. Каалагандай ремонт кылып, кудай буюрса, кирип жашай бересиздер.